Демек, қазақстандық және қырғызстандық мұшкерлердің кезгелесу Рустам Зайдуллаев. Нұшыл, қазақстандық мұшкер алыми, аның қашылашы қырғызстандық Қайрат Нұрбайұлы. Демек, нұшыл, жазылар шығарғанда қазақстандық мұшкердікен қырғызстандық деп жаңылмен шығар алды, аны тура түшінде сөрдеген. Удан нем техника деген техника алманы которого бираз кыйынчылыкты да жаратат. Рустам Зайдуллаев нашыл 35 жаштагы казакстандык спортчу, салмагы 57 килограмм, боюнун узундугу 167 сантиметр, Казакстандын эрежеси эр уруш боюнча чемпиону жана ММА менен машыгып келген Рустам Зайдуллаев. Азыр Кайрат Нурбайулунун үстүнө чыгып алды. Кайрат Нурбайулу 19 жашта, салмагы 57 килограмм, боюнун узундугу 175 сантиметр, эрежесиз эр уруш боюнча Кыргызстандын чемпиону, Бачен профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп 4-ондо тең жеңишке жете алган. Тагайби ошол спорт клубунун өкүлү, анын машыктыруучусу Амангелди Тагаев. Кайтор атаман деген ушул кайманатка ээ болгон Кайрат Нурбайулунун аракеттерин дагы байкап көрөбүз. Казакстандык мушкер буга чейин профессионалдык рингде 9 беттеш өткөрүп, анын 6-сында жеңишке жетип, 3 ирет ошол жеңилүү ызасын тарткан дагы. Эскизерге салып өтөбүз. 3 бурчтук ыкмасы жана Кайрат Нурбайулу Бали Азамат тартып кете алабы же бул жерде Рустам Зайдуллаев андан кутулуп кетүүгө мүмкүнчүлүк ала алабы? Толугу менен тартууга даяр жана Рустам Зайдуллаевдин дагы кутулуп кетүүсү азыр бир аз кыйындай. Таасирлер бар жана аракеттер дагы байкап көрөбүз. Демек беттеш мынтип соңуна чыгат дагы Кайрат Нурбайулу Бали тажрыйбалуу каршылашын мынтип жеңип өзүнүн кубанычын дагы майрамдап турган учур. Ал эми Рустам Зайдуллаевка биз ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми Кайрат Нурбайулунун мындан кийинки аракеттерин дагы көрүүдө кубанычтуубуз. Буга чейин Кара Кулжа жана Кара Сууда өткөн ушул белдештерде дагы акыркы беттештерин ошолор болчу. Ал жактан жеңишке жеткен Кайрат Нурбайулу эми мынтип желекти бийикке көтөрүп өзүнүн кубанычын дагы тең бөлүп турган учур. Первом раунде 1 минут 23 секунды. Удушающий